Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Бүгүн 28-майдагы 2023-жылга карата мынакей ушул курс менен таанышып алыңыздар. Жана сиздерге да айтып кете турган нерсе, ушул Оторбай көчөдөгү Алтын Казык супермаркеттин бурчунда обмен валюта ачылды. Туугандар, бул обмен валютанын, бул точканын ыңгайлуу жерин айтып берейин мен сиздерге. Оторбай көчөдө, мынакей, караңыздар, ушу Алтын Казыктын астында унаа токтотконго жайлар кенен, парковкалар жакшы. Машинаңыздар менен келип токтоп туруп эле келип акчаңыздарды алмаштырып кетсеңиздер болот. Бизде Таласта, өзүңүздөр билгендей, баардык обмен валюта баягы Сары Кулоо көчөдө. Ал жакта машиналар тыгым аябай көп. Ал жака кирип, машинаны токтотуп, жай таап токтотуп, акчаны алмаштырып чыгып кетиш бир кыйла кыйынчылыкты туудурат, өзүңүздөр билесиздер. Мына бул жактан келип эле унааңыздар менен токтоп, акча алмаштырып кетип каласыздар. Лайк басып коюңуздар, туугандар.